Ассалому алейкумдар. Мына интернет колдонуучулар, фейсбук комментарийчилер, бир хобби таап алдыңар силер. Ким Садыр Нуркожоевичке сын айтып калса эле, ошону эл душманы көрүп, тепкилеп жатып калдыңар. Силер коркпогула, мен Садыр Нуркожоевичке сын айткан эмесмин, айтпайм деле. Кечээ интернеттен көрүп калдым, бирөө кайрылыптыр: «Урматтуу Садыр Нуркожоевич, келип менин аялым менен бир түнөп кетиңизчи, мен сизден урук алып калайын», — деп. Блин, көрүп алып чалкаман кеттим. Ошону эң туура айтасың, патриот экенсиң деп лайк баскандар толуптур экен. Ай, бул Садыр Нуркожоевич мамлекетти саздан чыгарам деп бир иштерди кылабы же силердин аялыңарды кууп жүрө береби, тукум калтырып коеюн деп? Блин, фанаттыктын дагы чеги болот. Кыргыз.